Достор, жолго чыксаң жорго мин. Менин жоргом буйруса эфирге даяр. Анда эмесе кеттик. Отмандо, кечиңиздер менен ардактуу көрүүчүлөр. Коомдук 1-канал жана Нурбаев's Life YouTube каналы автокараоке долбооруна барыңыздарды чакырат. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктап, бүгүн конокто Кыргыз Республикасынын эл артисти Гүлнур Сатылганова. Тосолуңуздар. Жашоонун өзү сыноо болуп, адашкан жашоо ыйга толуп, акылың тунуп, илек таза, жүргөндө гана бакыт конот. Жаралуу бакыт, сүйүү бакыт, дүйнөдө аман жүрүү бакыт. Жараткан узун өмүр берсе, жашоонун ар бир күнү бакыт. Чен элбейт бакыт байлык менен, барына жетет койну кенен. Бакытты эгер издеп жүрсөң, жанашып жүрөт ыйман менен. Жаралуу бакыт, сүйүү бакыт, дүйнөдө аман жүрүү бакыт. Жараткан узун өмүр берсе, жашоонун ар бир күнү бакыт. Жашоонун ар бир күнү бакыт. Мына бүгүнкү күндү дагы бактылуу күндөрдүн катарына кошуп койсок болот. Себеби бүгүн мына элге мындай жакшы ырларыбызды жандуу үн менен автокараокеде тартуулап жатабыз. Рахмат сага Эрмек. Мындай мүмкүнчүлүк. Кандай эскилер? Жакшы. Жакшыбы? Автокараоке долбоорубузга кош келдиңиз, Гүлнур. Рахмат. Сизди жайына чакырдым эле, мынакей кыш келди. Азыр келтем деди эле. 6 ай өттү. Кош келдиңиз, Гүлнур эже. Рахмат. Көптөн күткөн коноксуз. Чындыгында бизде коомдук 1-каналдан жана YouTube'да биздин каналдан көрүшөт дагы. Ар бир чыгарылышта ой пикирдин арасында сизди качан келет, Гүлнур эжекебиз качан келет, Гүлнур эжеке эмне келбей атат, жайында эле айтпадыңар беле. Измемде деп ошондой көп эме көрөрмандарыңыз өзүнүн оюн айтып. Рахмат ошол көрөрмандарга, баягы бизди сурап, унутпай бизди эстеп турушат. Өзү көрдүңүз беле автокараоке долбоорун? Ооба, көрүп калам, интернеттен көргөм. Анан артында да бирөөлөр отурчу эле чыда, бүгүн эч ким жок. Сөз эпос артта. Эч ким отурбасын. Мен корком. Чөчүп кетем деп. Же мен ойлогом, мындай бир күйөрмандар отурса керек деп, артта обычно кимдер отурчу эле? Негизи эми ар кандай күйөрлөр тиги туугандарын салып алышчу. Тиги жеткирип кое алчу депчи. Кандайсыз Гүлнур эже? Жакшы, жакшы, баары жакшы. Акыркы юбилей кут болсун. Быйыл 18 толду. Быйыл чында юбилейлик жыл болду мага. Жакшы иш-чараларды өткөрдүк, жаңы ырларды жаздырып, клип тарттык, анан эң негизгиси жана телевизиондук Бенефис деген концерт өткөрдүк. Эң негизгиси ошол проектти жасаганыма абдан өзүм да кубанып атам, себеби
жандуу музыкант, профессионал музыканттар ойноп жатышты, акындар, композиторлорду чакырып, аябай жакшы берүү болду. Сен да көргөн болушуң керек. Жакшы. Жана бакыт биринчи ыр, Жашоо бакыт деген бул ошол кийинки чыккан ырлардан. Бул ырдын чыкканына деле 1 жыл болуп калды уже. Жашоо бакыт дедиңиз, жана. Жашоо бакыт. Кайсы бакыт? Байсариевпи? Эми бакыт деген сөз ошол мисалы адамдардын атын деле ошол бактылуу болсун деп бакыт деген сөздөн коет да. Бакыт Байсариевди бактылуу болсун деп койгон. Байсариевди тамада болсун деп койгон. Тамада же бичи депчи. Дана ошол Байсариев. Ушул Кеттиген эмесе. Бул ырдын автору Асылбек Өзбеков, бул ырды баардыгы билишет. Андыктан чоң ырдайбыз. Текст деле керек жок анда. Өмүр сатылган ажеке. Өмүр деген кып-кызыл гүл жайнаган. Өмүр деген булбул бакта сайраган. Өмүр барда өкүнбөстөн ойноп гүл, өмүр өтсө жаралбайбыз кайрадан. Сонур. Ата-энелерди өргөчү? Ооба, биздин ата-энелерибиз бар. Конокко бири-бирине катышып, өмүр сен чалкып жаткан көлдөйсүң, кээде өмүр салкын соккон желдейсиң. Каалаганча пайдалана бергедей же өмүр сен колдо буюм эмессиң. Каалаганча пайдалана бергедей же өмүр сен колдо буюм эмессиң. Ар жагымдан ак жолугун булгалап артта калды. Айланайын, агылайын балача, айланайын балача. Мына ушундай чыгарма. Браво. Айланайын балачак деп койдуңузбу? Ушунда аягында айланайын акын айтады айтып. Жакшы Гүлнөржан. Бул ырдын өмүрү узун чындыгында. Жакшы ыр эч качан эскирбейт деп айтканда бирөө айткан экен, ошо чындыгында эле жакшы ырлар эскирбейт. Биздин муун деле ырдап жүрөт бул ырды Кудай буюрса. Асылбек байкебизге чоң рахмат ушундай сонун. Эми ошол ырларды улам баягы жаштар деле жаңыртып, жаңы нукка салып ырдаганы жакшы да, себеби бул ырдалбаса унутулуп калмак да, мисалы үчүнчү. Бирок ошо ырдалып турганы жакшы. Убакытты жаргылчак менен салыштырса болот. Ал кыймыл аракети менен баардыгын майталайт. Ал эми биз эң баалууларын чогултуп алууга аракет кылабыз. Өзүң жана жакындарың үчүн. Убакытта турмуш сыяктуу эле өзгөрөт. Бирок эң маанилүүсү муундан муунга сакталып келет. Ал бизди бактылуу кылат. Ал бардык учурда бар жана дайыма эң баалуу болот. Алия ар бир үйгө жылуулук жана камкордук. Өзүңүз жөнүндө айтып бериңизчи.
Токтогулдан болосуз. Качан? Токтогул жергесинен болом. Ошол жакта балалыгым өткөн, жаштыгым өттү. Ошол жакта мектепти бүттүм. Ошол мектепти бүтүп эле Мин кыял деген ансамбльде солистка болуп иштедим. Ошо бүт Ош областын, Талас областтарын кыдырып, ал кезде гастроллордо, эми ал кезде момундай телефондор да, кол телефондор да жок кез, компьютер деген жок кезде жандуу ансамбльдин коштоосу менен ошол кезден эле баштап баягы тажрыйбаны, жакшы тажрыйба алгам да. Баягы фундамент күчтүү да, мындай чет кылмачы. Баягы азыркылардай болуп эле сразу 2 ырдырда эле баягы жылдыз болуп кеткен жокпуз. Биз баягы бир тегиштен бир тегишке көтөрүлүп отурдук. Эмгектендик дегендей. Анан ошентип анан ал 2 жыл ансамбль иштегенден кийин анан искусство институтуна келип тапшырып, искусство институтунун хор дирижерлук бөлүмүн бүтүрдүм. Мен мондай дирижировать этип, монтип сабак берчү элек. Анан негизи ошол хор дирижерде окуганым аябай жакшы болду да, себеби ал жерде үндөргө бөлүп ырдап, дайыма хордо ырдап, анан вокалдан дополнительно баягы сабак алат элек, кошумча сабактарды алып, баягы жакшы сабак алгам да убагында. Эми бул үндү деле тапташ керек да. Үндү таптабаса өспөй калышы мүмкүн. Ошондуктан ырчылык менин хоббим дегендерге көп кошулбайм да. Бул дагы кесип, себеби биз ошо менен нан таап жеп атабыз. Ошол үнүбүз менен, ырыбыз менен дегендей. Хобби менен. Мүмкүн кээ бирөөлөр үчүн хоббидир, бирок мен үчүн бул кесип. Кээрлер той ас болуп калса хобби деп коет. Той чыкпаса, хобби да мындай. Основной бизнесим бар тияк. Аксанат, бул ырдын сөзү Кыялбек Урманбетовго таандык, ону Эркин Меркановдуку. Анда эмесе Аксанат деген чыгарманы аткарып берейин. Үнүн чыгарар. Кеттик достор. Сонун. Адам болуп жаралып дүйнөгө бир келген конокпуз. Кадырлашып калалык бүгүн конок, эртең жобокпуз. Кезекти кур кетирбе, тилегиңе жаркын үмүт кош. Кейисеңден кечинде эртең менен күндү күлүп тос. Күмүш күндөр миң, бирок досум төшөнгөн, эң кымбатың эртең эмес ушул күн. Элиңе жүрөктү арнап салдың, элиге тең болуп ардап талдың. Сездиңби шашылат өмүр шамалдан, мезгилди учурбай кармап калдың. Тагдыр ушу деп талпына бер, максатыңа жетем деп. Элиңе жүрөктү арнап салдың, элиге тең болуп ардап талдың. Сездиңби шашылат өмүр шамалдай, мезгилди учурбай кармап калдың. Сездиңби шашылат өмүр шамалдай, мезгилди учурбай кармап калдың. Браво. Да, бул ырдагы аябай убагында хит болгон. Эми бул ырдын сөздөрү абдан мыкты жазылган да негизи. Кандай бала элеңиз? Бала кезде. Канча бир туугансыз? Негизи ошо бала кезден эле ырга жакын болчумун. 3-чү, 4-чү, 5-чи классыман эле ырдап бийлеп, анан бизде апабыз дагы аябай ошо музыкага жакын, ырга жакын адам эле да. Ал кезде Союз абагында билесиңер, индийский кинолор көп келет эле да. Анан апам бизди жетелеп алып, төртөөбүз, мен 2 иним, анан жана Венера сиңдим, төртөөбүздү жетелеп алып эле ошо индийский киного келген сайын кинону кой бербейт элек да, барып турат элек. Анан ошо деле таасир берет экен да, ал жерде ырдап бийлей беришет го Индиянын кинолорундачы. Анан мен ошол биринчи жолу мектепте, ошо 4-чү классымда беле, 5-чи классымда экен, ёлка, жаңы жылдык ёлкага ким ырдайт класстан, ким ырдаганды билет десе эле мен өзүм уялчак болчумун да, аябайчы тартынчак. Анан
кыздар болсо сатылган ырдайт деп анан мени чыгарып коюшту доскага. Эжеке физкультурадан берген эжекебиз дагы кана ырда деди. Анан мен ошо физкультурадан берген эже болчу бизде. Биздин класс жетекчибиз болчу. Анан ырдатып атпайбы? Спортзалдан ырдатып. Доскага чыгарып алган ырдап көрчү десе, анан мен деген ошо бир индийский кинодон бир ырдаган иши кылса билбейм анан. Ошону ырдасам ага аябай жагып, анан мен ошо ёлкода ырдап, биринчи ошо 5-классыман башталган да. Ал ошол ырдап жүрчүп, анан кийин гитарада үйрөнүп алып, аябай гитара менен ырдап жүрдүм да. Анан бизди деген жанагындай чөп чапканга, сельхоз работаларга алып барат эле да. Жайында. Айыл чарба жумуштарына алып барганда да гитарамды мен алып алат элем, чөпкө барат элек. Анан баары бийлегизген, анан мен ырдатат, сен ырдачы дейт эле. Мен гитара менен ырдасам, баары экигиден бийлешип, жыргашат эле. Мен болсо ырдап музыка болуп берет элем да. Анан ошон үчүн да бирок мугалимдерден тил угат элем да. Эртең менен линейкага салат эле, окуучуларды уктатпай түн менен ырдады депчи. Ушинтип мени линейкага салышат эле. Анан бир күнү мектептен ата-энелер чогулушунда апам барса, ушинтип сиздин кызыңыз бейбаштык кылды, а эмне кылды десе, ушинтип окуучуларды уктатпай гитара менен ырдап деп айтып коюптур да. Анан апам келип байкем айтып койсо, байкем алып туруп гитарамды момуп туруп чаап салып атпайбы? Прямо эме дейби? Индийский кино. Болду алып туруп, сен сабак окубай эле ырдап жүрөт экенсиң деп байкем аябай строгий болчу да. Анан жана танцор дискода Джимми. Ошондой болду. Гитарамды деп момуп ташка чапса, ыйлагам кадимкидейчи. Элестетсең жашынакай эле бүтүн эле оокатты алып барып эле момуп чаап салса жаман болот экенсиң да. Анан ыйлап менчи. Ошол байкемдин каршы болгонуна, атам да каршы болот эле мен ырчы болом дегенине, эч кимдин каршылыгына карабай эле мен ырчы болом дедим, болдум. Сага деген чыгарманы аткарып бербеймби анда? Магабы? Бул Бирим Кулалбаевдин сөзүнө жазылган, музыкасы Райхан Бишеналиеванын Сага деген сонун чыгармасы бар. Бул дагы менин жакшы көргөн чыгармаларымдын бири да. Жашоодон бакыт издеп турган кезим, дем берет, үмүт берет айткан сөзүм, канымда калып калат кайрык болуп, кандай деп кабарымды алган кебин, дүйнөмдүн көркү сенсиң, шаңы сенсиң, өрүмдөн ырдап турган жаны сенсиң, күн көккө жылдызым деп кадап алар, ботодой көздөрүңдүн арир менен, аламдын сан жетпеген шамалында, сагынткан бир жытың бар жамалыңда, арманым болбос эле ошол бойдо, ал жытың калып калса ырларымда, дүйнөмдүн көркү сенсиң, шаңы сенсиң, өрүмдөн ырдап турган жаны сенсиң, түн көккө жылдызым деп кадап алар, ботодой көздөрүңдүн арир менен. Дүйнөмдүн көркү сенсиң, шаңы сенсиң, өрүмдөн ырдап турган жаны сенсиң, түн көккө жылдызым деп кадап алар, ботодой көздөрүңдүн арир менен, ботодой көздөрүңдүн арир менен. Рахмат. Бул жерден жалгыз болчу атам. Экранын ар жагында көп киши болчу атам. Көрүп атасызбы? Ооба, көрүп атам. Бети байке болчу. Ат дышы чабылды. Чабылат калды. Гүлнуржи, атаңызга окшошсузбу же апаңызгабы?
Мен апама окшошмун. Үйдөн эң эле апама окшош мен экенмин. Бирок менин апам аябай сулуу аял болгон, анан аябай ырга жакын, анан тембри күчтүү эле, ырдаганда укмуш эле да тембри. Просто эми ал менин апамдын балалык кези, балалыгы согуш убагына туш келип калган. Анан ошондон улам баягы өзүнүн ал деле ырчы болгусу келчү, бийлегенди жакшы көрчү, бийчи болгусу келчү. Анан эми ал кезде ошондой мүмкүнчүлүк болгон эмес да, согуш болуп, ушунчалык тагдыры оор да. Баягы согуш убагында атасы согушка кетсе, апасы Сибирге айдалып кеткен да. Анан өзү балалыгында аябай кыйналып, жетим болуп, анан туугандарынын колунда чоңойгон деп өзү айтып берип бир жолу ыйлаган да апам. Кошулуп мен да ыйлагам. Анан ошол апам таланттуу адам болгон да, ошо үнүн тембри менчи ошо апаман жуккан деп ойлойм мен. Атам да таланттуу болгон, атам болсо комузду кол ойнотчу да. Анан ошо кыргыздын кандай күүсү болсо, кыргыздын ошо күүлөрдүн баарын ойнотчу. Анан мен баягы кичине биз мектепте 3-4 класс окуп жүргөндө атам эрте менен туруп печкага от жагып үйдү жылытып коюп, анан комуз ойноп бизди ойготот эле да, ырдапчы. Анан жана комуз ойноп, анан жана Асанкалы Керимбаевдин Тууган жерден чыгармасы бар, жыңайлак баскан издериң деген, ошону ырдайт эле да. Ошолорду ырдап бизди, анан кээде бизди баягы комузду кулагын тиштетип коет го балдаргачы, ошону тиштетип койчу да. Анан аябай сонун ошол дагы мындай. Эми ошол күүлөрдү азыр уксам, кыргыздын ар бир күүсүн уксам, мен атамды эстейм да. Себеби атам бизге ошолорду ойноп берчү да. Экөөнү тең өткөн тура талант жагы дагы. Ооба, мен биздин үйдө мен эле эмес, менин сиңдим дагы таланттуу ырдайт, эним да жакшы ырдайт, байкем дагы дастандарды ырдап жүрөт. Гитарасы жок бирок. Комузду ойнойт. Жакшы. Гитара жок, эми гитараны талкалап салганда дейм. Ошондон кийин где-то бир 13 жыл сүйлөшпөй калды деп уктум ошо гитарасын. Жок, андай эмес бизде. Эми жок, эми ал эми мени сабак окубайсың, сен ырдап эле ойноп жүрөсүң деп урушту да. Бирок бир чети ошондой строгий кармаганда жакшы экен да. Гүлөржи, уруксат болсо апаңызга арнап ырыңыз бар. Апакемби? Эгерде туура көрсөңүз, чындыгында эне деген. Апакемди. Под музыку жайденчи. Эрке жел сыйласа жүзүмдү, эреркеп түтпөй кетем мен. Аластап
жакшы чыгарма болгон. Ата-эне деген жаштар деп калдыңыз балким өзүңүздүн калооңузду ата-энеге болгон убагында сыйлап билүү дегендей. Эми бул нерсени ата-энени барктап, ата-энени баалап алыш деген бул нерсени ар бир адам билиш керек да. Бул милдеттүү түрдө билиш керек. Себеби баягы макал бар го, балам балалуу болгондо билесиң дейт. Мүмкүн көп жаштар өздөрү балалуу болмоюнча ата-эненин баркын сезбеши мүмкүн. Анан балалуу болгондо анан ата-эненин баркын сезип биле баштайт. Ошондуктан баягы эч ким бир тууган менен ата-эненин ордун эч ким алмаштыра албайт. Андыктан ошо ата-энени албетте баалашыбыз керек, баркташыбыз керек. Көзүнүн тирүүсүндө сый-урматтын баарын көрсөтүп, колубуздан келсе көкөлөтүп, бөпөлөп, багып алышыбыз керек да. Мен негизи өзү көп конкурска катыштым. Ошо конкурстар жөнүндө. Эми конкурстар, мисалы республиканский конкурстар болот да, республиканын ичинде өткөн. Мисалы жаштыгы 92де катышып гран-прини утуп алдым. Ырдесте 93төн гран-прини алдым. Анан кийин ошо Азия даусуна катыштым. Анан кийин Турцияда эстрада ырчыларынын конкурсунда биринчи орунду алдым барып ошол жерден дагы. Анан аяктан келсем, буякта эл аралык 98 Ысык көл 98 конкурсу болуп тур. Ошондо анан машина утуп алгам да. Анан мен ошо машина утуп алганда популярдуулугум резко көтөрүлүп кетпедиби? Себеби баягы ага чейин ырдап жүрөсүң, бирок анчалык эмес болчу. Машина утуп алгандан кийин баягы машинени ким утуп алыптыр, кайсы ырчы утуп алыптыр деп эле популярдуулугум көтөрүлүп кетет экен да. Эми кеп машинеде турат. Менимче ошол эстрада ырчыларынын конкурсунда биринчи жолу машина коюлган конкурс болду да. Кыргызстанда. Kia жаңы Kia Delta Avella деген мындай сонун машина болчу. Ошол машина мага буйруптур. Ошондо сиз 98 машина утканда эле мен Карабалтадан көрүп сүйүнүп кубанып. Сен анда мектепте окуп жүргөн кезиң болсо эле. Ооба да мектепте эсептеп. Жетер элек билиңди коюп. Төрөлүк алды, умар, сомарлар. Төрөлүк болчу. Жайып калды. Кыскасы 98 ошо 13 жашта бала ичиме эмет коом кийин күнөрежем өз машинеме салып передача тартам го депчи. Ошол тилеңе жеткин турбайсың. 20 жыл примерно депчи. Анан Кудай буйруп эле ичинде эле 20 жыл өтүптүр. Жакшы күнөржө. Жакшы, сен да ошондой жакшы проект ачтың. Ушул баягы элге мен угуп жүрөм, аябай элдер күтүп көрүшөт экен, элге жагып атыптыр. Анан мындай кызыктуу экен да, машинада бараты, ырдап, мындай. Ооба. Жаратылышты карап, Азыр кызыктуу суроо сизге Күнөржө. Даярсызбы? Кетти камера. Күнөржө. Сизге эң жакпаган суроо кайсы? Эң жакпаган суроо. Көп да суроолор. Негизи 30 жылдан бери көп интервью бердим да. Анан негизинен ошол эле вопростор да, ошол эле вопростор келет. Эң жакпаган суроо. Эң жакпаган суроом биринчи сүйүүңүз жөнүндө айтып бериңиз деген суроо итти жакпайт да могочу. Анда айтып бериңиз. Да мне рассказывать-то нечего деп. Урсат болсо жана. Сен эми ошо сүйүү темасында ырлардан ырдайлы деп айта албай атасың, ошол эле деп элечи. Жашоо, сүйүү дегендей. Ошону ырдап бербейм, анда издеп жүрөм деген, а? Анда эмес, ошо издеп жүрөм деп аткарып беребейм.
басқа қыздар сені қызғанамын. Айлыма келер бекем бастырып деп, азапты айлы түнді ұқтамадым. Азапты айлы түнді ұқтамадым. Асылып чарчасам да мойныңа, тұмарым ай тарқамайын жөн қойбосың. Тұмарым ай тарқамайын жөн қойбосың. Тұмарым ай тарқамайын жөн қойбосың. Мына ушундай жакшы Мукан Рыскулбековдун чыгармасы. Бул Мукан Рыскулбеков деген 10-чу агабыздын ушундай жакшы чыгармасы. Азыркы заман кичине өзгөрүп баратат. 90-жылдары чыгып атканда ошол эле азыр коомдук биринчи канал КТР деп кандай эле баягы клиптерди алып келгениңер, могу жаңы башталып атканда пластинкадан кийинки убакыт кыйын беле өзү негизи телевиденияга чыгыш. Ой, мен телевиденияга тартылам, мен ошол улуттук каналдан менин ырым кетет деген аябай бир чоң жетишкендик же болбосо бир чоң жаңылык болот эле да. Ал жакка дагы чыгып, баары эле чыгып кетиш оңойлукка турчу эмес. Мисалы ал жерде ырыңды сөзүнөн бери угуп, кийген кийимиңди карап, бир топ эле кыйынчылыктарды жаратчу да, мисалы үчүн. Азыркыга албетте салыштырганга болбойт. Эми азыр болсо мындай ой келип кетет да, кээде каалаган эле адам мен телевизорго чыккым келип атат деген эле адам чыгып кете бере тургандай сезилет да азырчы. Өзүм деле 2005-жылы жана КТРден бегущая строка бар го, рекламалар. Ошол жерден алып баруучу талап кылынат деген көрүп калып, КТРге телефон чалып, домашний телефонду. Анан келе десе эле ошондо эле уже толкунданып, кастингке чакырышты депчи. Ошонтип ичинде бир 3 тур өтүп, жыйынтыгында утуп кастингден анан ошентип КТРге келген да. Аябай жаш бала элем, билем. Бир жолу билесиң, бир бериде сен алып баруучу эмесмин, артыбыздан декорация кулап кетти. Түз эфирден еще. Да. Мен тосколадым деп. Убакытты пайдаланып тиги айтып кетейин. Мен ойлогом сизди унутуп калдык го депчи. Жок, унутпай калайын. Эми андай декорация кулап кеткен андай болбойт да эч качан чанат. Жок, такай болбойт. Кайсынысы деп айтып келчи. Анан ошондо деген сен алып барып аткансың, түз эфир болчу, анан мынтип сүйлөп атса эле артыбыздан тарак деп эле кетти жылса. Жок, жетишпей калат тиги. Браво теле берүүчү салып айтпасам, Гүлнур эже сүйлөп атканда артындагы декорация Гүлнур эжеге прям жакындап келет. Акырын ордуман туруп элем, тыйлы кырктык резко кармап эле Гүлнур эже дегенде декорацияны түздөп. Аны айткан сөзүндө эсимде. Гүлнур эже сизди декорацияда жакшы өткөн депчи. Прям сизге автограф алам деп сизге түшүп келатканда кармап калдым болбой, охранник болуп. Эле. Сүйүү темасындагы ырлардан мисалы Беримкул Албаевдин сөзүндө жазылган Райхан Бешеналиеванын Сени эстеп деген чыгармасы сиздер үчүн жаңырсын. Концерт болуп дегенде малла чоң. Бараткан ак жолундан түнүракта, акты мен сен тарапка күн чубакта, алдымдан чыга калсаң сунайын деп, акты мен сен тарапка гүл бурчакта, сени эстеп бүгүн түнү ойго баттым, сени эстеп бүгүн түнү ойго
ай жылт этип, мен дагы жылдыздардай түмөндөдүм. Сени эстеп бүгүн түнү ойго баттым, сени эстеп бүгүн түнү ойго жаттым, сени эстеп бүгүн түнү оргудум да, кайнаган булак судай мөлтүл актым. Ойго жаткан далай түндөр өттү. Зато күндүз суктап алдыңыз да турабы? Тиштеңи чай ичип туруп. Бул сенин жана тамашоо деген проекттин жөнүндө да айткым келип атат да. Негизи чындыгында ошол тамашодон кандай таланттуу балдар чыкты? Актерлор мына киного тартылып атышкан, кино тартып өздөрү режиссер болуп кино тартып атышат. Алып баруучу тамадалык кылып жүрүшөт, алып баруучу болуп атышат. Чындыгында көп баягы мүмкүн чыга албай жүргөн жаштарга бир жол ачып койдуң да. Мен биринчи жолу барып, сен башында мени чакырчу эмессиң, билесиңби? Анан ойлонуп жүрчүмүн да, эмнеге ушул жака мени деле жюри кылып чакырса болмок деп ойлонуп жүрчүмүн да. Чакырсам мен туулган күнүмдө келбей коебуз. Мен 1-ноябрь ачкам 2008. Сизге чалсам, мен туулган күнүмдө. Анан как раз сиздин туулганыңызга карата десем, жок. Билбейм, ишилса бир 5-6 берүүсүнөн кийин анан сен бир күн мени чакырдың, анда КТРдин залында өтчү эмеспи? Балдарды бышырып алайын дегем да кичине. Анан ошондо келип эле биринчи жолу жюри болуп келип отуруп эле, анан ушундай мотурайган жаш мектеп окуучулары эле ушунда. KG77 жана Кубалар, 77 мектеп. Жанагы Самат, Эмилдерди көрүп, аябай толкунданып, менчи баягы бир чети ыраазы болуп, ушундай балдар ушу сахнага чыгып алып, актерлордон кем эмес өзүнүн өнөрүн көрсөтүп, ошол жерде күлдүрүп элди. Ошол тамашо болбогондо алар мүмкүн чыкпай калмак. Мүмкүн көбү актер болбой калмак, киного тартылбай калмак, Мушта болот, мушундай күчтүү адамдар болуп. Тамаша болбогондо депчи. Эми ошол жана мен каларым деген дагы акыркы чыккан ырлардан ырды берейин, Мен. Арналган жараткан тааныбек бир белек.
жүрөктү да жаралаган. Азабыңа айла жок күйүп бүтүп сен да чыдарсың. Жыргалыңа шаттанып рахаттанып кубанарсың. Амен каларым ден соолук узун өмүр байлыктагы, элимдин бузулбасын ынтымагы, өчпөсүн үмүт шамы. Амен каларым ден соолук узун өмүр байлыктагы, элимдин бузулбасын ынтымагы, өчпөсүн үмүт шамы. Эч качан үмүттөр өчпөсүн. Жакшы тилек кылсак бардыгы жакшы болот, бардыгы орундалат деп ойлойм. Адам баласы негизи эми үмүт менен жашайт эмеспи? Туура. Мого бул эреже ырдап бүткөндөчү, кээ бир ырчылар мындай бир өзгөчө мындай бирдемени токтотот да, ырдап бүткөндө. Бүткөндө Урмат Үсенов монт бүтүрдү. Ана. Эми бул машинанын ичинен мен кантип бүтүрүшүм керек эле? Мен мисалы тойдо ырдап атканда мен деле монт бүтүрөм. Ошону айтып аталы. Монт, ал ошол эмнени түшүндүрөт бул эреже? Жок, эми мындай да, ар бир ырчы өзүнүн ырын ырдап атканда образга кирет. Анан образга кирип алып ыр менен кошо жашайт. Ырдап туруп аягында монт бүтүрөт да. Урматтын айтуусунча бул терең бир ойду камтыган хореографиялык фишка деп койду. Өз айтып, өз жарылып чыгара. Өз түшүнбөй калдым эмне айтканын. Батаңызды бериңиз. Биз аттаналы. Жол узак. Менин көлөгүмдө минип кет. Баткам. Жорго дайын болду. Кайка? Үйгө. Алайга. Сизге чоң рахмат. Абдан кубанычтабыз, абдан ыраазыбыз. Жаңы жылга карата бир мен ойлойм биздин элибиз үчүн, биздин көрөрмандар үчүн жакшы бир белек болду сиздин автокараоке долбоорубузга катышканыңызга. Биздин өнөктөштөрдөн сизге чакан белектер. Поле чудесті деп олды таратып. Поле чудесті кайра тиги алып келет го мен кайрадан. Алия сода маркасынан сизге кесме, жайма, ошол мен ойлойм тамак балаңызга жасап бересиз. Жумуштан келип сонун эмелер, азыктар сиз үчүн. Жорго таксиден аяк салып койдум атайын. Сертификат. Ооба, Жорго таксиден сертификат. Бул жана аэропортко такай барып турасыз. Акысыз. Бир эле чаласыз, я Гүлнур Сатылганова депчи. Вдруг какая десе, та, который брат сломал гитару да десе. Бул пароль да, пароль. Вот, ошон үчүн колдонсоңуз болот, Жорго таксиге рахмат. Анан эми кыргыздын эмеси тамагы 5 бармак, сизге сертификат. 5 кишиге 5 бармак. О, сонун. Кааласаңыз достор менен барат экенбиз да. Ооба, кааласаңыз барсаңыз болот. Бул жерде Айбек деген байке аябай мындай. Эми сиз барсаңыз Гүлнөреже 5 эмес 50 кишиге жыгылып берет. О, Гүлнөреже кел депчи. Ал абдан пейилигенин байке да, сону ошол 5 кишиге 5 бармак маяк салып коеюн, Ооба. Вот, анан Арно деген проект бар. Бул жерде жана жылдыздар видео куттуктоо менен куттукташат. Илгери өтпөйсүзбү, мурун жана эме жок болчу, азыр видео куттуктоо да пайдалуу калды ошондуктан. Көп сурайбышат. Сизди урматный эле могу купон сизге атайын, жоготпоңуз. Бул купон жардамы менен урматный эле сизди акысыз куттуктайт. О. Сиз айтып атпайсызбы? Урматка же эле чалсам, "Эже, а сколько заплатите?" деп айтат депчи. А биз аркылуу бесплатно, да? Жакшы. Вот. 300 город 312 деген дисконтный картаны сизге берип коеюн. Не болам бул менен? Бул менен. Любой нерсени кыла берсем болобу? Не кылам. Любой нерсе кыласыз болот. В общем, любой аранжировщикке барганда скидка болот. Любой ыр жаздырганда. Ошондой дисконтка болсо, болот. Бир дисконтканы алып любой жакка ала берсең, Вот, Гүлнөреже.
Гүлнур эже, бунун максаты ошол. Город 312. Чындыгында азыр бул биз жана дисконтный карта Народныйга барсаң, Глобуско барсаң, Фрунзеге барсаң же баргандай жанакы бутиктерге барсаң, өздөрүнүн немелери берет го дисконткалар. Негизи булардын максаты ошол. Бүт баарын бир эмеге салуу. Мисалы үчүн мен Фрунзеге барып покупка кылсам, ушу менен эле скидка кылып коелу. Кудай буйруса. Азыр жана приложенияны жүктөп, бул жана интернеттенчи. Ошол жерден жүктөп, анан өзүңүз менен байланыштырасыз Гүлнур Сатылгановду. Мен мына түшүндүрүп берем, шашпай. И ушуну жаныңызда алып жүрсөңүз, булардын максаты ошол. Ошол жерде чоң список бар. Кайсыл магазинде кандай скидка бар. Вот, анан ошондуктан бул сизге чын жүрөктөн кабыл алыңыз. Мен тилерге айтып коем, аранжировщик да ким деди? Сөз жазган акындарга скидка. Да кимдерге? Бензинге барышык бул. Калп айтпасам. Ошо күнү. Жакшы экен. 312 контакт. Рахмат. Сизге чын жүрөктөн. Мына ушундай билек алдым. Да, кеттик анда. Сахна чыгармасы.